Ош шаарындагы бул чакан кийим тигүүчү жайда иш токтобойт. Тажрыйбалуу чевер иштегендиктен кардарлары дагы көп. Калаа тургуну Умида Салиева өткөн жылы мамлекеттен социалдык келишим долбоору аркылуу кайтарымсыз 100 000 сом алып, ушул ишти баштаган. Мен реставрация кылып, кийимдерди оңдоо, кыскартуу. 3 баланын энесимин. Бул жайды иштетип баштаганыбызга 1 жылга жакындап калды. Кардарлар көп, жалаң үйрөнүп калгандар келишет. Бардык жумуштарды жасай беребиз. Маселен, көйнөк тигип, топчуга дап, узун кийимдерди да кыскартабыз. 2023 жылы алган 100 000 сомго тигүү машиналарын алдык. Күнүнө 1000 сомго чейин табам. Болбой калды дегенде 500 сом болот. Каарманыбыз кардарлары көп болгондуктан жанына дагы бир шерик алган. Ага дагы иштегенине жараша маяна төлөйт. 3 балага ай сайын жөлөк пул алганга караганда бир жолку акчаны алып, ишкерлик баштап, көп акча тапкан жакшы экенин айтты. Жөлөк пул эми убактылуу нерсе да. Ай сайын 3 000 сомдон ашыгыраак акча алып, аны эч нерсеге жеткире алчу эмесмин. Азыр жакшы, киришибиз көбөйдү. Мамлекетке, өлкө башчыбызга ыраазычылык билдиргим келет. Үйдө отурбай мээнет кылсаң, тапканың да берекелүү болот. 15 000, 20 000 акча болуп атат. Ош шаарында учурда 210 үй бүлө долбоор аркылуу кайтарымсыз акча алып иштеп жатышат. Анын 50%ү 2022 жылы, калган 160%ы өткөн жылы баштаган. Ар биринин жасап жаткан ишинен шаардык эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы кабар алып турат. Атайын окутуулар да уюштурулат. 100 000 сом акча берердин алдында атайын бизнес тренерлерди чакырып келип, аларды окуудан өткөргөнбүз. Алар ошол тиешелүү окууларды окуп, бизнести кандай жүргүзүш керек, кандай иш алып барыш керек боюнча дагы өздөрү маалыматтарды алышкан. Бүгүнкү күндө ошол 210 үй бүлөнүн ичинде бул мал чарбачылыгы багытында, соода сатык багытында, кийим тигүү багытында, тамак аш бышыруу, өндүрүш багыттарында жалпы эле ушул өздөрүнө тиешелүү өздөрүнүн колунан келген иш аракеттерди жүргүзүп, жакшы иштеп келе жатышат. 2022 жылы пилоттук негизде башталган долбоор учурда өз жемишин берип жатат. 2 жыл аралыгында 13 000 үй бүлө социалдык абалын жакшырткан. Сыймык Марат уулу, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.